Заманбап технология менен курулган саркынды суу тазалоочу жай болжол менен күнүнө 100 тонна кир сууну тазалай алат. Буга чейин алар чай салуу жайынан агып чыккан кир суулар Бишкектин бир бөлүгүн таза суу менен камсыз кылган алар чай суусуна кошулуп кеткен учурлар катталган. Эми мындан ары андай көрүнүштөргө жол берилбейт. 99%га чейин тазаланып чыпкаланган суулар суга суу үчүн жер алдына кое берилет. Саркынды сууларды тазалоочу жайды курууда бардык эске алынган. Жумушчу талап кылынбайт. Жабдуулар компьютер менен иштейт. Эми бул жерде 3 этап менен тазаланат суу. Биринчи этабында ошол принимать этот кан камерага түшөт, андан реакторлорго түшөт суу. Бул жерде ошол бактериялар менен тазаланат, биологиялык бактериялар. Эч кандай химиялык заттар кошулбайт. Бир иштин аркасы менен бир топ жумуш бүткөн. Алар чапаркында эскирген канализация жана таза суу түтүктөрү дагы жаңыланган. Буга чейин чогулган саркынды суулар алар чапаркынын кызматкерлерине түйшүк алып келген. Арткан кир суулар 45 чакырым аралыктагы Бишкектеги канализацияга ташылчу. Кызматкерлер мүшкүл иштен кутулганына кубанышта. Бул жакта септиктер бар болчу, топтоочу жай. Ал топтоочу жайлар өзүнүн уже өзүнүн кызматын аткара албай уже какой-то бир бөлүктөрү алар чечип суусуна кирип кеткендей болуп аткан. Эми ошонун баарын тең тазаланып, суунун баары таза, биякта Бишкек шаары уже таза суу ичип калды десек болот. Саркынды суулар тазаланбагандыктан парктын аймагына мейманкана же башка имараттарды курууга жол берилген эмес. Бул суроо чечилип отурат. Өлкөдөгү кооз жердеги парктын жетекчилиги туристтерге ыңгайлуу шарт түзүүгө карата көздөгөн пландары бар. Ушул паркка бир чоң мейманкана, бир 300 кишилик, бир 500 кишилик места курула турган оорунубуз бар. Ошого ылайыктап да салынды да бул жерде. Эми бул каражатка барып такалат экен. Ошо каражат болуп буюрса салынып калса, бул ошол 500 кишилик суу агындыларын тазалоо мунун эмеси мүмкүнчүлүгү бар. Адистер белгилегендей, казынадан алгач кирет акча бөлүнүп, Аларча паркына саркынды суу тазалоочу жай курулду. Бул ажайып кооз жерден жайыгышы кишинин саны үзүлбөйт. Эми экологиянын тазалыгы толук сакталат. Уламбек Тиканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал.